Акыркы 10 күндөн бери мектеп жашындагы өспүрүм балдар чыныгы аскер жашоосун татып жатышат. Алар бул аскер мектебине өз каалоолору менен келишкен. Эртең менен эрте туруу, көнүгүүлөрдү жасап алгач кыйын болсо, азыр кадимкидей мекен үчүн кызмат кылган жоокердей болуп тарбия алып калышты. Бул жердеги тарбия чыныгы аскердик тартип менен жүргүзүлөт. Себеби өспүрүм кезинде баланын аң сезимине жоокердин жашоосу тууралуу жакшы жагын көрсөтүш керек. Эме турниктерге тартынабыз, көлгө да апашат, эме автоматтарды чачканы жакшы билип калдык. Ошо эртең Кудай буюрса барып аткантабыз тоого. Бул лагерь эме жана өсүп келаткан балдарга да жакшы, армиядан качпашына досторума да айтам. Эме бул жакта эрте менен туруп, ар кандай көнүгүүлөрдү жасап, денени жийтип, анан чуркап, андан завтрак 4 маал тамак ичип атабыз. Бул жак абдан жакты. Мен да чоңундо армияга келем. Бул жаңы демилгени облус жетекчилиги чек ара кызматы менен биргеликте көтөрүп чыгып ишке ашырган. Азыр лагерде облустун ар аймактарынан келген 30 бала кызыктуу күндөрдү өткөрүп жатат. Алар мыкты даярдыктагы мекен сакчыларынын көрсөтүүлөрүн жеринде көрүштү. Биринчи жолу аскерлер парадына дагы күйө болушту. Негизги максаты боюнча болсо жаш окуучуларды мекенчилдикке тарбиялоо, ошондой эле биякта аскердик спорттук лагерь болгондо дене тарбиясындагы бекемдөө болуп, ошондуктан өздүк курамдын жашоо салттарын, жашоо шарты менен таанышуу и эс алуу болуп саналат. Биринчи жолу өтүп жаткан аскер спорттук лагерди уюштурууга облусту өнүктүрүү фондунан 350 000 сом бөлүнүп берилген. Ага балдарга аскердик кийим даярдалып, балдардын 4 маал ысык тамагы камсыздалат. Биринчи агым менен келген 30 бала 10 күн жүрүп, андан соң дагы август айынын соңуна чейин дагы 2 агымдын келиши күтүлүүдө. Коркунучтарга, ушундай кооптонууларга алдын ала даяр болушубуз керек. Эң башкысы ушундай тынчтык шартта дагы өзүбүздүн келечек муундарды бул мекенди коргоого мындай сөз жүзүндө эмес, иш жүзүндө даярдашыбыз керек. Балдар менен иштөө оңойго турбагандыгын айткан аскер жетекчилери азыр алардын көз караштарынын өзгөргөнүн айтышат. Аскердик тартипке көнүп, мекенге кызмат кылуу кандай экенин көргөн балдардын жан дүйнөсүндө патриоттуулук сезим дал ушундай жерде калыптанып, мындан ары тайманбас жашоого багыт алышын шарттайт. Эдил Мелисбек, Коомдук 1 канал, Скүрө Бусу.